Бул жол ХБКдагы Касымбеков көчөсү. Могу пробканы карагыла жерде. Байкуш, ушу Оштогу эле айдоочулардын шору да. Ана жерде лакылдатып түшүп, астылары тийип атканын көрүп атсаңыздар керек. Касымбекованын жабасында вообще проблема болбойт, мэп менен каташпайт машиналарчы. Жана Манас атабыздын круговой бар го, ошол жака чыгыш керек. Азыр бир болбойт да, кайтип бери бекитип тосулат да. Бирок вообще Бангладеш. Алдыртым, түшүндүңүзбү? Ошол жерде түнөңүз бүгүн. Касымбекованын жабасында вообще проблема болбойт, мэп менен каташпайт машиналарчы. Кенен болсун жол, и все. Я вообще проблема жок экен. Мына чечилди уже. А то ойлонуп, Касымбекованы качан баштайбыз деп атты элек. Мына. А буягы уже аз эле калыптыр да, мына. Алла. Мына кудай кааласа, буягы топосо 300 метр. Главное, биздин основной буякта. А проблема буякта. Все болду, отлично болду мынакей. Администрациясына айтыш керек, мыякты заезд кылба депчи. Только Сонун жаңылык! Сиз билген жана ишенген Умбем клиникасы эми сизге дагы да болсо жакыныраак болду. Анткени бизде жаңы филиал ачылды. Андыктан келип, өзүңүздүн жана жакындарыңыздын ден соолугуна кам көрүшүңүздү сунуштайбыз. Биздин жогорку даражадагы дарыгерлер төмөндөгү адистиктер боюнча кабыл алат: стоматология, гинекология, терапия, лор, хирургия, педиатрия, урология, УЗИ жана башка адистиктер. Лабораториялык анализдин 5000ден ашуун түрү алынат. Жогорку даражадагы стерилизациялоо. Биздин дарек: ВДНХ метросу, Кондратюка көчөсү, 2. Телефон номерибиз: 8 925 103 22 55. Кабыл алууга алдын ала жазылып келүүңүздөрдү суранабыз. Умбем клиникасы: сиздин ден соолугуңуз — биздин камкордук. В будущем нар жакта. Могунда суунун нар жагында водоохранный зона бар да. Ачык бекен? Кайра канал. Так, аркан жагычы. Просто жүрөгүң ооруйт да. Шаардын так центри. Азамат Хамитов. Биз азыр тетиги Разаковадан баштап ушул жерде, мына жерде каналдын боюн те до конца эмеге чейин, жанагы терминалга чейин полный зеленый зона кылышыбыз керек, сквер кылышыбыз керек, татынакай кылып парк кылыш керек. Вот ошондо кайсы жердесиң десе, ХБКда парктамын дейсиң да, кайсы жердемин десе, мен ХБКда сквердемин дейсиң. Анан ошондо могул жерден Оштун көркү ачылат. Мына карачы, ушу мусор, кара, кругом антисанитария, мусор, кругом антисанитария, мусор. Эч кандай мыйзамдуулук жок. Урматтуу президент айтып атат, урматтуу генерал айтып атат, татынакай кылгыла шаарды, оңдогула деп атат. Ушул жерди тетиги азыр барып көрөбүз, Разаковадан баштап эмеге, терминалга чейин полный сквер. Понятно? Катуураак иштейсиз. Азыр баардыгыбыз жумуштарды бүтүрүп, чай пай ичип алып, кайтып ушул жерге келебиз. И все полностью работаем. Рахмат, эркек экенсиң. Мону эң мыкты жери болот да, эң мыкты. Айтыш керек, өзүбүз үчүн жасаган жокпуз, эл үчүн, шаар үчүн кылып атабыз.